эле урматтуу депутаттар, 2017 жылдын 25 сентябрында Люксембург шаарында кол коюлган агрардык өндүрүштүк сатып өткөрүү байланыштарын каржылоо долбоору боюнча Кыргыз Республикасы менен Европа инвестициялык банкынын ортосундагы каржылоо жөнүндө макулдашууну жана 2017 жылдын 18 сентябрында Франкфурттун Майанне шаарында кол коюлган агрардык өндүрүштүк сатып өткөрүү байланыштарын каржылоо долбоору боюнча Кыргыз Республикасы менен Германия өнүктүрүү банкынын ортосундагы каржылоо жөнүндөгү келишимди ратификациялоо тууралуу мыйзамдын долбоору экинчи окууга киргизилет, демилгечи өкмөт. Эл аралык иштер коргоо жана коопсуздук боюнча комитети караган. Баяндамачылар Артыков Анвар, эл аралык иштер коргоо жана коопсуздук боюнча комитеттин мүчөсү, ошондой эле финансы министринин орун басары Абдыбалы Тегин Серикул бул жерде отурат. Сурооңуздарды болсо берсеңиздер болот.